Муну баарын сынас этип туруп башынан куруш керек да. Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков атындагы спорт аренасы толугу менен оңдоп түзөөдөн өтөт. УКМК төрагасы Кыргыз футбол союзунун жетекчиси Камчыбек Ташиев объектини реконструкциялоонун эскиздик долбоору менен таанышты. Президентибиз ушул акчаны целенаправленно ушул Дөлөн Өмүрзаков стадионун ремонт кылганга бөлүп берип атат. Значит, ошону колдонуп калышыбыз керек да биз. Макулбу, колдонуп калышыбыз керек. Жанагыдай кылып чачып төкпөй, талкалабай, сонун кылып колдонуп коюп. Бул стадион параллельно иштей берет. Тиги жаңы стадион Кудай буйрса 1-2 жылда бүтүп калса, ал жактагы бул жакта параллельно иштей берет. Запад менен Востокту. Учурда спорт объектисинин имараттарынын жер титирөөгө туруктуулугун изилдөө боюнча иштер аяктады. Адистер чыгыш жана батыш трибуналарын оңдоо керектигин аныкташты. Ал эми түштүк трибунасы жогору тарапта тургандыктан кооптуу. Ушуга байланыштуу толук демонтаждалат. Каражат маселеси бүгүнкү күндө өкмөт башчыбыз урматтуу Акылбек Сөмбевич тарабынан бизге тийиштүү тапшырмалар берилген. Азыркы учурда биз муну келаткан жумада дагы иштеп чыгып, ушул 10 күндүн ичинде ушу каражат маселесин дагы Каржы министрлиги да чечип берет деп биз задачалар коюлган. Ошол Каржы министрлиги чечип берер менен биз жумушту баштаганга дайынбыз. Бүгүнкү күндө стадиондун жаңы чакан аренасы курулуп жатат. Имараттагы иштерди 31 августка чейин бүтүрүү пландалууда. Арена 3000 көрүүчүгө ылайыкташкан. Мында кичи футбол, баскетбол жана хоккей ойноого болот. Быйыл бүтүрөсүңөр, ребята, вы чё там? Алдыбызда 4 ай убакыт бар. Стадион 1941 жылы курулган. Капиталдык оңдоо акыркы жолу 80 жылдары жүргүзүлгөн. Ал эми өлкө көз карандысыздыкка ээ болгондон бери бир дагы капиталдык ремонттон өткөн эмес. Айжамал Олжобай кызы, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.